Кыздардын баары эле, көбү бай эркекке турмушка чыккысы келет. Бирок ошол бай эркектин жанындагы аял кандай болуш керек экенин жакшы түшүнбөйт. Балким, түшүнсө, чыккысы келбей калаттыр. Мисалы, обычный эркектин жанындагы аялдын мээси биз илгери окуган Pentium 4 деген компьютерде болсо, хотя бы ошондой болсо жарай берет да. Андан жакшы болсо жакшы. А бай эркектин аялынын мээси Макта иштеш керек да. Мак деген компьютерди билесиңерби? Мактын эң алдыңкы версиясында иштеш керек. Канчалык бай болсо, ошончолук версиясы жаңы болуш керек. Экинчиден, нервы. Жөнөкөй эркектин, кадимки эркектин жанындагы аялдын нерви эми бир аз тиги жыгачтан катуураак болсо жарай берет да. Кагаздан бир аз катуураак болуш керек, бирок жыгачтай болсо нормально. А бай эркектин аялынын нерви алмаздай катуу болуш керек. Чапсаң сынбай турган, талкаласаң да сынбай турган болуш керек. Өзгөрүү. Жөнөкөй, кадимкидей эркектин жанындагы аял, анын өзгөрүүсүнүн ылдамдыгы эми Жигулиден бир аз жогорураак болсо жарай берет да. Бай эркектин жанындагы.